саламатсыздарбы. Мына визит бокстон акча тапса болот. Мына 13 рубльды чыгарам. Ошо 13-тү бассам, монтип вывод деп чыгат. Ошол жерге 13 жазам. Ана бул естиди кылам. Пайер кошелегиме түшөт. Мына платеж успешно принят в обработку деп туру. Анан Payer кошелегиме кирем. Менин эки Payer кошелек, бирөө параллель деген приложение сактап койгом. Мына ошого кирип атам. Мына Payer кошелегимди ачтым. 32 рубль бар экен. Анын 12си ушул немеден түштү. 12.87 деген. Почти 13 рубль да. Комиссия кичине алыптыр. Мына 12.87 рубль түштү. Буну эми кантип табабыз? Кантип регистрация кылабыз? Азыр түштү. Ссылкага, мен жөнөткөн ссылкага киресиз. Киргенен регистрация деп чыгат. Ошол жерге логин англисче тамга менен жазабыз. Атыңызды Хадича. Анан email почта. Мен азыр регистрация болгон эмес, email жаздым. Пароль өзүбүз табабыз. Пароль жазып алып, анан алда жерде картинкадагы символ жазабыз. Картинкада 27.382 деп турат. Мына ошону жазып алабыз да, зарегистрироваться дегенди басабыз. Мындай Хади деген логин занят экен, эми башка ат менен жазып коебуз. Эгер сизде да ушундай болсо, анда башка алмаштырасыз логин. Картинкада цифраны жазабыз. Зарегистрироваться деген басабыз. Мына ачылды. Мен мына сохранить пароль кылып коем. Эми просмотр видео көрүп, видео эмес, мындай 15 секунд күтүп, просмотр 87 сайттан 87 визит, 87 монета чогулсак болот. Мына ошол көрүш үчүн ВКонтакт, Одноклассник, Facebook өзүнө туташтырып коюш керек. Мен ВКонтакка туташтыргам, бунумду туташтырбай эле коеюн. Эки ВКонтакка, бир ВКонтакка эки неме туташтырбайт. Эгер сиздерде Одноклассник, ВКонтакт бар болсо, кошуп алыңыздар. Ушул жерге эле кошуп коесуздар, разрешить этип коесуздар, болду. Анан видеолорду көрө бересиздер. Азыр мен тиги немемди көрсөтөм, башка бул жаңы ачпадымбы? Азыр башка өзүм акча тапаткан жана акча чыгардым го. Ошодон көрсөтөм видео көргөндү. Анан бул жерге настройкага кирип, Payer сохранить этебиз. Payer номери. Мисалы Payer кошелекке киребиз. Мына Payerге кирип, немени алабыз. Өзүбүздүн кошелек номерин, мына P деген анан сандар болот. Мына ошону алып, ошол жерге коебуз. Анан сохранить басабыз. Бул да сохранить турат, ошону басабыз. Мен аны баспайм азыр. Бул экинчи почта кереги жок, бирөө жетет. Анан партнерская программа деген бар. Мына ошого кирип, ссылкаңызды алып бирөөгө жөнөтсө, сизге адан мисалы 100 визит тапса, монета сизге 50 түшөт. 50%. Мына визитти кантип чогултабыз? Просмотр сайтов дегенге киребиз. Ошол жерден ВКонтакт же болбосо Одноклассник же Facebook'a туташтырып алабыз да, ошону басабыз. Сайттар чыгат алдан да болуп. Бирөөсүнө басабыз. Мына 15 секунд күтөбүз. Жанагындай болуп, башка видеолорумда көрсөткөндөй кылып, раздельный экран экиге бөлүп, экран телефонуңузду башка кино көрүп же башка дагы заданияларды аткарса болот. Мисалы, нени кошка танда дейди, кошканы тандайсыз сүрөттөн. Мына кошулду. Кайра назад чыгасыз. Анан 11 визит болду. Ошо просмотр сайттан көрүп эле таба беребиз. Анан биржа визитов дегенге кирип, разместить ордер дегенге киребиз дагы. Ал жерде 10 визит турат, ошону разместить кылабыз. Мына ордер туруп калды, 0,20 цент. Визиттин курсу түшүп, көтөрүлүп турат, азыр түшүп кеттир. Мына ушинтип акча чогултуп бересиздер.
разместить ордер кылбай деле ылдыйдан алмаштырып алса болот акчага, бирок ал кичине арзаныраак болуп калат. Мына ушинтип 15 секунд көрүп визит чогултуп акчасын алмаштырып алабыз. Анан рефералга аттайбыз. Көбүрөөк визит бат чогултам десеңиз. Ссылканы описанияга коюп койдум.